Дубка ушенен окуп жакшыртуу, суюлтуу, жанагы санитардык тазалоо иштери боюнча жүрүп жүрөт. Жылына 1200 куб карагайды күйүү иштери пландалган. Анын ичинен 460 ишке жарамдуусу, 755 отундук карагай болуп эсептелинет. Мындан тышкары шамал чыккан карагайларга дагы биз пландык иштерди, чараларды көрөбүз. Азыркы учурда өзүңөр көргөндөй июл айындагы катуу шамалдын негизинде карагайлардын баары кыйрап, бирок буларга бүт баарына номер салганбыз. 630 түпкө уруксат 581 кубка алынган. Анын ичинен 335 ишке жарамдуу карагайы, 225 отундук карагай болуп эсептелинет. Азыркы учурда биз карагайларды тазалоо иштерин жүргүзүп атабыз. Ишке жарамдуусун өзүнчө төлөтөбүз, отундугун өзүнчө төлөтөбүз, чегедектерин өзүнчө төгөт. Азыр сатка жүргүзүп атабыз.